Асылбекке келдик эле. Асылбеке, кандайсың? Ден соолугуңуз жакшыбы? Шүгүр, мен жакшы, кудайга шүгүр, жүрөбүз ушу. Интернеттен көрүп, көпчүлүк кызыгып сурап атат. WhatsApp номер деген Элсон номер өзүңүздүн счетуңузбу, Туямбай? Ооба, ал Элсон, ошол өзүмдүн счетум, 0774 менен 32 24 63. WhatsApp номер дагы өзүмдүкү, өзүм колдоном, 0776 менен 12 21 90. WhatsApp номерге да которуп болот, а? Ооба, болот, счет кылып болот. Ошто турган адресиңизди айтып коюңуз. Западный кичи району, Кулатов көчөсү, 14, 20-квартира. Кулатов 14, квартира 20-, а? Ооба. Чоң рахмат, ака. Токтоп туруң, дагы бир нерсе айтайын. Ушул жерден сиздер, бир туугандар, силерден сураныч, WhatsAppтан таркатып коюңуздарчы. Ушул голос сөзсүз WhatsAppка жибериңиздерчи ушул видеону. Мен Германияда эмес, мен Кыргызстанда элемин. Ал жалган маалымат, кудай сактасын, менин баламдын дарты 200 000 долларчалык эмес. Кудай элдин катарында эле дарт берсин деп, берсе дагы ошондой эле берсин деп дуба кылып атам. Урматтуу мусулман бир туугандар, сураныч, мекендештер, ал жалган маалымат, мошенниктерге алданбаңыздар. Ошо СНБдан, МВДдан көрүп калгандарга деле айтат элем, менин укугумду коргоп бериңиздерчи, сураныч. Мен Кыргызстанда элемин, андай, кудай сактасын, Германияда эмесмин. Ошо адамдар өзүнүн татыктуу жазасын алсын, мени Германияда дегендер. Сураныч ушул, мекендештерим, ушуну колдоп бериңиздерчи. Ушул видеону сөзсүз неме кылып, сураныч, эптеп бир нерсе кылыңчы. Ооба, жөнөтөм. Макул. Западныйда 14-дом, 20-квартирада турат экен жашаган жери. Мынакей, балдары, кыздары садикке таштап келип, азыр баласы мынакей Германияда эмес эле, ушул жерде экен. Баягы Элсом картасына дагы, WhatsAppтагы номерине дагы беймарал которсоңуздар болот экен. Каалоочулар келип, үйүнө келип жоктоп кетсеңиздер болот. Ушундай кыргыз элин кайдыгер карабай, көп түкүрсө көл болот деп, баарыбыз жардам берип коелу.